Министерство транспорт контроль кылгылачы. Жаначы. Агылачы контроль. Есть. Силер ушинтип жүрүп, урушуп, согуп, башкаларга жанчып жүрүп иштетиш керек да. Өзүңөр эле бүтүрө бербейсиңер. Өзүңөр жумушуңарды өзүңөр кыла бербейсиңер. Уктуңузбу сиз, э? Менен таяк жейсиз айтып. Мен билесиз, э? Деген бүгүн 12 ноябрь. Дагы деле жүрөсүз, э? Эмне деген жоопкерчиликсиз адам? Иә. 12 ноябрь болду. Эми 12 декабрды күтүп атасызбы? Же 12 январды күтүп атасызбы? Кыш түшкөндө кыласызбы? Кылгыла да ошо, бүтүргүлө тезирээк. Жасагыла да. Буквально бир аптанын ичинде жасабасаңыз, уже кар түшөт, уже асфальт басканга болбой калат уже. Эртең мына 13, 14 дагы эме аба ырайы айныйт деп атат. Сиз болсо дагы деле жүрөсүз. Мына 4 күн мурун эле айтылган. Берем деп убадасын берген. Просто өзүңүздөрдөн да кетип калып атат да, туруп койгула асфальт. Дайыр. Ким? Асфальтты берет. Ким? Мен. Жетекчи. Ким мына Министерство транспорт контроль кылгылачы. Жаначы. Агылачы контроль. Есть. Силер ушинтип жүрүп, урушуп, согуп, башкаларга жанчып жүрүп иштетиш керек да. Өзүңөр эле бүтүрө бербейсиңер. Өзүңөр жумушуңарды өзүңөр кыла бербейсиңер. Канча үй бар? 28 үй бар. 28. 600 метр жол калды точка. Ал жерде 28 үйгө эме беришибиз керек, компенсация. Компенсация маселесин чече албай атабыз, проект бүтпөй атат даже. Баштап отурган мына. Баштап отурган нерсе, мына жол даяр турса, могул жакта болсо элдер батпай, шаарга кире албай кыйналып атса, а биз болсо отурабыз могул жерде. Давайте срочно порядок чечкиле. Макулбу? Ошо 20 үйгө компенсацияны бергиле. Кантип бересиң? 20 үйгө участокты бер. Участокты. Биринчи участоктон баштайбыз. Макулбу? 20 үйгө шаардын тегерегинен жакшы жерден, Кара Суунун территориясы болобу, шаардын территориясы болобу, участоктор бөлүп бер. Бул бир. Экинчиден, өкмөткө жазбада срочном порядке компенсациясын берейин. Ошо сиз өзүңүз баш көз болуңуз. Себеби дегенде мына жол бүткөн жолду ача албай отурабыз да. Срочный порядке. Мындай кылбасак, сиз көрүп атасыз, Бакыт мырза. Мына шаарды кандай кыйналып, бет кыйналып атат. Мына азыр баардыгы воронка алып туруп, бир кичинекей воронкага келип туруп, мына бул тигил жерден кирип атат да. Ошонун баардыгы баары шаарга кирип атат, туурабы? Ошондо бул ачылса, параллельно кирип калмак. Раз болуп. Да, сразу элге жакшы болуп калмак. Туурабы? Ушул маселени колго алыңыз да, сиз өзүңүз колго алыңыз, жетекчи губернатор катары, шаардын мэри, Кара Суу районунун акими и представитель Минтранса. Макулбу? Тез, муну биз январга чейин пробивать эте алабызбы? Болот. Болобу? Все, давайте. Январга чейин анда муну пробивать этип, жолду ачышыбыз керек. Макулбу? Январга чейин муну жолду ачышыбыз керек. Ачып, ушу элдерди ушу жолго киргизишибиз керек. Макулбу? Жумушту уюштура билиш керек да. Жумушту уюштура билиш керек. Карап отурсак отура беребиз. Мен чекедемин деп губернатор отура берсе, мэр отура берсе, аким отура берсе, Минтранс отура берсе, элдин ишин ким кылат? Элдин ишин чечиш керек, туурабы? Кимдир бирөө барып чечиш керек. Ошого давайте, жигиттер, ушуну жакшылап карагыла. Өзүңүз сиз башында туруңуз, э? Башында туруңуз. Эгерде кайсыл кыйынчылыктар болсо, айтыңыздар. Мына ГКБнын представители турат ушул жерде. Ушуга айтсаңыз, бул Минтрансты алып келет, эл менен сүйлөшөт, башка кылат. То есть баардык иштерди чечесиз. Чогуу чечебиз. Мейлиби? Давай чечкиле. Чечип туруп, тез аранын ичинде ачык. Сүйлөштүкпү? Давай, мен бара берейин. Саламат болуңуз. Ишиңизге ийгилик болсун. Жакшы иштеңиз. Уктуңузбу сиз, э? Менен таяк жейсиз айтып. Мен билесиз, э? Жакшы. Давай, жигиттер, жакшы.